Ассаламу алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин подписчиктер, эгерде араңыздарда Porter 2 унаасын алам дегендер болсо, бүгүнкү чыгарылышта биз дал ушул Kia Bango аталышындагы моделди көрсөтөбүз. Анткени мунун көрүнүшү, турушу кадимки эле Porter 2нин өзүнө окшош экен. Аталышы Kia, маркасы Bango. Унаанын өзгөчөлүктөрү тууралуу айта кетсек, бул Москвадан келиптир. Орусиянын Москва шаарынан алып келишиптир. Краскалары дагы өч элек, түстөрү жаңы боюнча. Кыргызстанга келгенине болгону бир ай болуптур туугандар. Бир айдан бери бул дээрлик иштетилген эмес. Бардык жогу таптаза. Российский номер экен, эгерде кардар алам деп кызыгып баалаша турган болсо, номерин Кыргызстан номерге өткөрүп берүүнү дагы сүйлөшүү жолу менен чечебиз. Биз эми нарашканын ичин, кузовтун ички бөлүгүн дагы сиздерге көрсөтүп коёлу. Иштелген эмес дегенибиздин себеби дал ушул өзүнүн родной краскасы боюнча эч кандай сырлар өч элек. Аркаңкы кузовтун ичи дагы таптаза туугандар. Дөңгөлөктөрү жөнүндө айта кетсек, Орусияда билесиздер, кар муз көп болгондуктан шиповый баллон дагында эле чечиле элек. Эгерде кышкысын кандайдыр бир жумуш жасайм десеңиздер, бул дөңгөлөктөр аябай керек болот. Унаа аябагандай жакшы абалда, сапаты дагы жакшы. Kia компаниясына таанык. Биз сиздерге эми салон жөнүндө маалымат берейли. Салону кожадан экен туугандар. Эгерде ала турган болсоңуздар, дал ушул чехолун дагы кошуп бериши мүмкүн. Ошондой эле пробеги жөнүндө дагы маалымат бере кетели. 98262 километр болгону, 98000 пробег экен туугандар. Бул дагы жаңы экендигин дагы бир жолу тастыктайт. Коробка механикалык түрдө, 5-чи тепкичке чейин. Салонун көрдүңүздөр. Аркасында кичинекей жүк салуучу орундугу дагы бар. Таптаза, эч кандай эскилиги жеткен эмес. Ал эми бул унаанын баасын канча деп атасыздар эми? 500000 деп атабыз. 500000. Кемичи? Кемин сүйлөшөбүз, түшүрөбүз, келишип басак. Түшсөңүздөр канчага чейин түшөсүздөр эми орточо эсепте? Ырымына. Ырымына түшөбүз да эми. Ырымына түшөбүз. Эгерде баа келишип калса, кеми бар экен туугандар. Туманниктер иштейт, э? Туманниктер иштейт. Эми унаа тууралуу маалыматтарды берип өтөйлү. Жылы 2008 жылкы экен туугандар. Бул эсепте жаңы унаа. Ал эми кыймылдаткычы, мотору болсо объему 2.9 экен. Расходу 7-8 литр туугандар. Эгерде ушул унааны алууну каалагандар болсо, биз сиздерге телефон номерлерин айта кетели. 0709 менен 40-32-08. Ал эми Мегаком номери болсо 0554-44-49-09. WhatsApp кайсы биринде? WhatsApp 09. Мегакомдо, э? Мегаком номерде WhatsApp бар экен туугандар. Баасы 500000 сом. Эгерде алуучулар боло турган болсо, кеми бар. Араңыздарда Porter алам дегендер болсо, дал ушул Kia Bango'ну сунуштайбыз туугандар. Сатып алып, айыл жеринде же болсо шаарда дагы жүк ташууга кеңири колдонсоңуздар болот. Абалы жакшы, краскалар родной, Kia Bango деген жазуусу дагы бар экен. Аркасында пырсе улай турганы да бар экен, э? Артына чакан пырсе улап алсаңыздар дагы болот. Мына ушундай артыкчылыктагы унааны сатып алуучулар болсо, экрандагы номерге байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Бул унаа каерде азыр? 30 адырда. 30 адырда экен туугандар. Эгерде шаарда болсоңуздар, аралык жакын эле экен. Эгерде кимде ким Porter ала турган болсо, дал ушул Porterди карап көрүңүздөр. Орусиядан келген жаңы Kia Bango Porter 2'нин эле өзүндө экен. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.